Ассалому алейкум, ардактуу «Ош кабар» YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, палбандар! Биз бүгүн Ноокат жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Кызыл Аскер айылында турабыз. Кеңеш айылдык аймагынын Кызыл Аскерден белгилүү мына палбан, эски мурдагы Искандер деген таанымал аттын ээси Абляз палбандын үйүнө келип калдык. Палбандардан бир жакшы ат сатууга чыкмакчы, маалымат алып, сиздерге жеткирип өтөбүз. Бизден алыстабаңыздар, атка лайк басып, бөлүшүп коюңуздар, туугандар. Атты көрүп турасыздар, өтө бычымдуу, сындуу, жакшы ат чыгат экен. Сал мындай келсең эми. Абляз аба, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Саламат, ден соолугуңуз жакшыбы, иштериңиз жакшыбы? Жакшы, жакшы, жакшы. Ден соолуктарыңыз. Эл калсын, укам. Келдик. Жакшы. Аттарды тартканда учурашып калат экенбиз да. Аттарды тартканда ушу эме бизге ушинтип буйруптур да. Бир нерсе бизге ат шылтоо болот экен экөөбүзгө дайым эле. Жакшы. Бул менин Салымбек, мен укам баласы. Укаңыздын баласы. Укам баласы. Үчүнчү укам баласы, Адыл деген укам баласы. Бир тууган укаңыздын баласы. Анан мунун минген аты өзүмүн Ракета деген, ушу Ракета деген ат бар эле менде, жакшы. Бул өзү Бишкектен, Бишкектен Ысык Барометр деген бир атактуу айгыр болгон. Ошо Барометрдин уругунан эле ушул. Энесинде бар да. Бунун энеси ошо Ракетанын кызы да. Энеси Ракетанын кызы. Ракетанын кызы. Бул Ракета деген атым 15 асыйында Тажикстанга сатылды. Тажикстанга кеткен. Тажикстанга кетти. Урук алайлы дешип, ушу тажик достор алып кетишкен да. Анан кийин майлы деп мен бергенмин. Ошодон эми тукум бээлери калган да. Мунун анан меники онун энеси Өзбекстанга Кыргыз деген ат сатылган. Кыргыз, өзүңүз айткан. Ооба. Бир ыйлап үргөн мына ошол атты сатканда дейт. Англа треке. Ол Ракетанын кызы, онун энеси ошонуку. Тракен да, Тракен болуп кетет. Англа Тракен болуп кетет. Эми бунун уругунда ошолор бар да. Канында. Канында, энесинин задында ошол бар. Атасынын зады. Мен балама бир Мираж деген российский бир жакшы бир жапалдаш балам үйрөнүп чапсын деп алып бердим эле, катуу жылкы эле. Алымбек, өзүңөр билесиңер, Алымбек Мираж деген атты чаап белгилүү болду. 5-5ке чапты, аябай жакшы. 5-5ке, көк бөрүгө чапкан. Ноокаттын эми ишенген аттардын бири эле да ал. Мындай ортодогу жалгызданга чыкканда, анан аягы дагы аяктуу эле, ошол Мираж деген аттын айылга койгонмун. Ошол бээге. Анан ошодон туулган. Мунун шериги дагы бирөөгө берген элем ушул айылда. Ошондор жакшы акчага сатып алды. Шериги дагы сат, бунун шериги бар экен эле да. Шериги бар. Анан Миражды мен мынау Кара-Койдо бир жакшы укалар бар эле, ошолорго бердим эле. Мына Искандарга чейин да. Искандерге чейинки. Ол да жакшы ат эле, ону миниш керек да, ээси болуш керек да, чоң отурган адам. Ат айгыр 1.65 болсо керек эле, оон эле ар кандай жыйынга кирет эле, чыгат эле, жакшы эле да, табылган ат эле. Ошонун баласы. Ол Миражды Казакстанга, Чымкентке сатылды. Чымкентке кеткен мунун атасы. Бунун атасы Чымкентте Мираж деген, азыр Мираж деген ат бар, ошо Чымкентте жарап, жакшы улактарга жараптыр, значит, Чымкентке барып жараган болсо, менин атым ошого ылайык да. Ошол аттын баласы, атасы 1.65 бар эле. Атасыбы? Атасы 1.65 бар эле. Бул атасын тартып. Мындай сал рост у кичинерээк болуп калды. Энеси чоң экен да, демек? Энеси деле, энеси будан азмаз бийигирээк. Бул ат. Англо-дончак да энеси. Энеси англо-дончак болуп кетет ошондо. Бул азыр жаңы чыктыбы багуудан, мындай кичине ояк буяка бастырганга эле? Жок, жакшы, мындай минип жүрүп эле. Минип жүрүп эле кичине тердей түштү да. Минип токтотулган жок бул. Ишке, тоого, ояк буяка токтотпой минип эле. Бул аттын ошондо сиздин кол бала эле ат экен да, сиздин энеси, атасы. Энеси дагы жакшы, атасы дагы жакшы. Тектүү ат экен да, мындайча айтканда. Тектүү ат. Эми муну мен, кудай кааласа, бир жигитти курсан кылчу ат да. Бир жигитти курсан кылчу ат. Азыр Салымбек укам да, балам да. Мындан башка дагы неме бар. Дагы бир караттын баласы бар. Чоң караттын баласы бар. Ол дагы жакшы, бул кара жала. Бул бака чабылып көнүп калды. Бул азыраак чабылды сал. Азыраак. Бунун жашы ошондо канчада азыр? 5 жаш. 5. Эки асы экен да. Казыктар, туяктар таза эми. Ден соолугуна жооп бересиз. Ден соолугуна жооп. Салымбек, эми кандай булактарга чаптың муну салып, кандай булактарга үйрөттүң? Сен дагы мындай айтып койсоң эми. Сиз өзүңүз чаппасаңыз керек муну азыр. Жок, мен бул өспүрүмдүн үстүнө чыккан жокмун. Бирок бунун немесине мен баа берип турам да. Зарыл кеп кеңештериңизди айтып, кандай салат? Адамы келишсе, мен деген ат болот, бир жигитти курсан кылат. Бул аягы да бар, күчү да бар, кайтпайт бул. Эми өзүңүз, балдарыңыз чабап жүргөн, намыска жарап жүргөн аттардын баласы экен да. Мен карап турсам. Бою канча чыгып калат бою? Бою бир 60 өйдө го. Тегереги 60-65тин аралыгы. 65тин аралыгы. Чаткаяктарында мына жамбаштары аябай кең нерсе экен. Бунун кайманаты кандай болду эми, Абылаз аба? Мираш, атасынын атында эле. Атасынын атында эле. Атасынын атында эле Мираш. Казакстанда ушу чабылып атат деп угуп атам, алдыга коюп балдарын сатып атат экен. Угуп атам. Атасы аябай кайраттуу, жакшы эле. Атасы 1.65 эле. Ошондо бул сиз өзүңүз чабап жүргөн эле легендарлуу аттардын балдары экен да, ошонун немелери. Балдарым өзүмдүкү. Тарых таржымалы бар, мындай теги линиясы бар дегендей. Эми муну Салым керек жок таптырат деп булар дагы үй салып атат. Анан дагы бир укасыны үйлөп атат. Жакшылык иштерге. Жакшылык иштерге. Бузда 3 ат бар азыр. 3 ат. 3 ат бар. Үчөөнүн бирөөнү сатайлы дешти, майли. Силерге берге экөө дале болот. Мында ээсине бергиле дедим да. Бирөөнү чыгарышты сатууга. Мага келген экен. Мен ушинтип мына сага айтып, сен тартып атасың. Эми, Абылаз аба, баасыны канча коесуздар мунун? Мираждын баасы. Мираждын баасы, кудай кааласа, насиби келип калса сүйлөшөбүз. Мен эми бунун задына, мээнетине жараша ушул 10 деймин, коюп беребиз. Кеми сүйлөшүүлөр кудай кааласа болот да. Атты чаап көрсөтпөйт окшойбуз, а? Жок, ушундай эле неме кылып коёр. Буну жылкыны билген өзү билип алат. Мында баш кабагынан эле деген аттын турушунан атты мындай кабактарындагы тегеретип тартып коелу. Кара туяк, кара жал. Башкасын дагы көрүп турасыздар. Өзүмүн байкашымда атасына дагы окшош экен. Баягы англо-дончак деп атпаймынбы? Англо-дончак. Ошол англо-дончак энесине дагы окшойт экен. Энесине дагы экөө эле тең тартат экен да канын, а? Экөө тең бар экен да. Эми кайсыл номерлер менен байланышат? Номерлерди дагы айтып өтөлү. 700 менен. Сен өзүң номериң коюлат экен да. 700 +996 700 менен 10 09 49. 10 09 49 номерине байланышасыздар. Меники 07 78. 07 78. 11 09 63. 11 09 63. Экөөндө тең WhatsApp бар, э? Кудай кааласа, ушу мен баары мен сатып берем да муну. Мен сатып берем. Сизге эми байланыша берет, э, мына ким көңүлүнө туура келсе. Анда соодаңызга береке берсин, биз чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Рахмат, келгениңе рахмат, рахмат.